Дүйшөмбү 14 сентябрь кандай окуялар менен эсте калды? Бул тууралуу Ала Тоо маалымат программасынын жыйынтыкталган топтомунда тааныштырамын. Студияда Расул Багышбаев. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү чыгарылышта. Кандай гана учур болбосун, саясий маданияттуулукту көрсөтүү керек. Бул тууралуу президент Сооронбай Жээнбеков коомдук телерадио берүү корпорациянын биринчи радиосуна берген кезектеги маегинде билдирди. Жалал Абад облусунун Токтогул районунда жаңы мектеп курулууда. Пандемияга байланыштуу кабыл алынган талаптарды көпчүлүк тамактануучу жайлар сактабай жатат. Кафе, ресторандар санитардык гигиеналык эрежелерге баш ийбесе, кожоюндарына каршы кылмыш иши козголот. Бишкектеги атайын адистештирилген музыкалык мектептер 1 сентябрдан бери кадимки окуу ыргагына өттү. Кандай талаптар менен? Эпидемиологиялык абалды турукташтыруу жана жакшыртуу, өлкөнү социалдык экономикалык жактан өнүктүрүү жана коронавирус инфекциясынын пандемиясы шартында көз-кыш мезгилине даярдык көрүү боюнча чараларды президент Сооронбай Жээнбеков премьер-министр Кубатбек Боронов менен онлайн кеңешмеде талкуулады. Премьер-министр бул багытта өкмөттүк түзүмдөрдүн көрүп жаткан камылгалары жөнүндө, ошондой эле бардык санитардык талаптарды эске алуу менен парламенттик шайлоо өткөрүүгө даярдык көрүү боюнча уюштуруу иш-чаралары тууралуу айтып берди. Мындан сырткары жакында Жалал Абад облусунун Чаткал, Ала Бука, Аксы райондоруна болгон иш сапарынын жыйынтыктары жөнүндө да маалымат берди. Жерлерде тургундар инвесторлордун, тоо-кен компаниялардын ишмердигине түшүнүү менен мамиле кылып башташканы белгиленди. Алардын фондторунан бир катар социалдык маселелерге багытталган долбоорлор ишке ашырылып, ал эми компанияга жергиликтүү тургундар жумушка тартылууда. Ошондой эле өкмөт башчысы азыркы тапта республикалык бюджетке каражаттардын келип түшүүсүн көбөйтүүнүн үстүндө иштер жүргүзүлүп жатканын баса белгиледи. Президент Сооронбай Жээнбеков аймактарда эл арасында тоо-кен иштетүү тармагына инвестиция тартуунун жана ар кандай чагымчыл чакырыктарды болтурбоонун маанисин түшүндүрүү иштерин күчөтүү зарылдыгын белгиледи. Ошол эле маалда инвесторлордун ишмердигинде социалдык жагдайдын эске алынышы керектигин баса белгиледи. Мамлекет башчысы укук коргоо органдары менен жергиликтүү бийлик тарабынан шайлоо мыйзамдарынын бузулбашына жана жерлерде санитардык талаптардын сакталышына көзөмөлдү күчөтүү зарылдыгына көңүл бурду. Ар кандай терс билдирүүлөргө жана публикацияларга ыкчам реакция кылуунун жарандардын коомдук коопсуздугун күчөтүүнүн маанилүүлүгүн белгиледи. Сооронбай Жээнбеков көптөгөн эл аралык уюмдар менен эксперттер пандемиянын экинчи толкуну болушу мүмкүндүгү жөнүндө айтып жатышканын кошумчалап, буга байланыштуу дары-дармек каражаттарын, медициналык жабдууларды жетиштүү көлөмдө даярдап алууга, аймактардагы ооруканалардын курулушу менен оңдоо иштерин тездетип бүткөрүүгө дагы бир жолу көңүл бурду. Ал экономикалык кыйын кырдаалга карабастан мамлекеттин бардык социалдык милдеттенмелери, медиктерге кенемте төлөмдөрү өз маалында жана толук көлөмдө камсыз болушу керектигин баса белгиледи. Президент Сооронбай Жээнбеков көз-кыш мезгилине талаптагыдай кам көрүү, айрыкча социалдык объектилердин даярдыгын камсыз кылуу зарылдыгын дагы бир жолу белгиледи. Президент Сооронбай Жээнбеков Кыргызстанга расмий сапары менен келген мамлекеттик кеңештин мүчөсү Кытай Эл Республикасынын тышкы иштер министри Ван Ини кабыл алды. Жолугушууда Кыргыз-Кытай эки тараптуу жана көп тараптуу кызматташтыгынын артыкчылыктуу багыттары боюнча пикир алмашуу болду. Президент Сооронбай Жээнбеков эки өлкө ортосундагы экономикалык кызматташтыкты мындан ары да өнүктүрүүгө кызыктар экендигин баса белгилеп, айыл чарба, транспорт жана жол боюнча артыкчылыктуу долбоорлорго токтолду. Мамлекет башчысы Кытай Эл Республикасынын төрагасы Си Цзиньпинге саламат жолдоп, гуманитардык жардам көрсөткөнү, ошондой эле коронавирус пандемиясына каршы күрөшүү үчүн медициналык эксперттерди жибергендиги үчүн Кытай өкмөтүнө ыраазычылык билдирди. Президент Сооронбай Жээнбеков электрондук соода жана маалыматтык технологиялар сыяктуу чөйрөлөрдө кызматташуунун жаңы модельдерин ишке ашырууга кызыктар экенин билдирди. Бул өз кезегинде өлкөлөрдүн ортосундагы соода экономикалык байланыштарды активдештирүүгө өбөлгө түзөт. Коронавирус инфекциясынын макроэкономикалык кырдаалга терс таасирин тийгизгенин эске алуу менен Кыргызстандын Кытайга болгон тышкы карыз төлөмдөрүн жеңилдетүү жана узартуу мүмкүнчүлүктөрүн карап чыгууну сунуштады. Тараптар эки тараптуу кызматташууну мындан ары тереңдетүүгө, ошондой эле өз ара тилектештикти жана учурдагы түзүлгөн кырдаалда бири-бирин колдоону улантууга даяр экендиктерин билдиришти. Ваш нынешний визит в Кыргызстан, несмотря на пандемию, еще раз свидетельствует о решимости, готовности и твердости Китая укреплять
углублять и развивать наше стратегическое партнерство. Мы это очень высоко ценим, уважаемый господин министр. И я хочу особо отметить помощь наших китайских друзей в самое трудное время, во время пандемии. Несмотря на то, что в самом Китае шла борьба, очень жесткая борьба с пандемией, несмотря на это, китайское руководство, китайский народ первым и неоднократно оказал нам помощь в это тяжелое время, гуманитарную помощь. Я высоко ценю, искренне признателен господину Цзиньпину за его личное внимание, личное участие в кыргызско-китайском сотрудничестве. И, пользуясь случаем, передаю привет, большой, огромный, искренний привет и добрые пожелания уважаемому господину Цзиньпину. Урматтуу президент, бүгүнкү жолугушуу үчүн ыраазычылык билдирем жана төрага Си Цзиньпиндин саламын айтам. Төрага жолдогон билдирүүдө өлкөлөр ортосундагы эки тараптуу мамилелер коронавирус инфекциясы пандемиясынан улам келип чыккан сыноолорго туруштук бергендиги, эми азыр пандемиядан кийин кызматташтыкты, анын ичинде бир алкак бир жол демилгесинин алкагында да бекемдөөгө көңүл буруу керектиги жөнүндө белгиленет. Тышкы иштер министрлери Кыргыз-Кытай эки тараптуу кызматташуусун арттыруу багытында бир катар маселелерди талкууга алышты. Тараптар COVID-19 пандемия маалында токтоп калган ири долбоорлорду илгерилетүү тууралуу баарлашып, Кытайга айыл чарба азыктарын экспорттоону күчөтүү маселеси талкууланды. Кыргызстан менен Кытайдын тышкы иштер министрлеринин жолугушуусунан кийинки материал. Кытайдын тышкы иштер министринин өлкөдөгү пандемия маалына дал келген сапары мамлекеттер аралык стратегиялык өнөктөш өлкө катары маанилүү экенин далилдейт. Расмий сапардын алкагында эки өлкөнүн тышкы иштер министрлери тар курамда жана кеңири чөйрөдө жыйын өткөрдү. Анда Кыргызстан менен Кытайдын алакалары тууралуу бир катар маселелер талкууланды. Ошондой эле пандемиянын макроэкономикалык абалга таасиринен улам Чыңгыз Айдарбеков тышкы карызды жумшартуу өтүнүчү менен кайрылды. Будем продолжать диалог в этом направлении по дипломатическим каналам, готовлюсь. Тараптар торгарт өткөрмө жай аркылуу жүк ташуу калыбына келгенин, алаканы дагы да күчөтүүгө шарттар бар экендигин айтышты. Пандемиялык абалга карабай соода-экономикалык кызматташууну жакшыртууда эки тарап тең активдүүлүгүн көрсөтүп жатат. Мы сегодня также очень плодотворно обсудили. Биз бүгүнкү жолугушууда өлкөдөгү эпидемиологиялык, соода, сатык жана инфраструктуралык өнүгүүгө жол ача турган долбоорлорду ишке ашыруу багытында сүйлөштүк. Жыйынтыгы жакшы болду. Эми аларды ишке ашыруу зарыл. Өз кезегинде Кытайдын тышкы иштер министри Ван И Кыргызстанга илдет маалында келип, маанилүү көйгөйлөрдү талкуулоого мүмкүнчүлүк болгонун баса белгиледи. Мындай жолугушуулар бардык мамлекеттер үчүн оор болуп турган кырдаалда тышкы мамилелерди бекемдөөгө жол ачат. COVID-19 маалында эки тараптуу алаканы чыңалтуу, пандемия бизге биригип тынчтыкта, достукта кызматташуу зарылдыгын көрсөттү. Биз баарыбыз бир дарыянын агымында бириктик. Мындай учурда баарыбыздын башыбызга келген сыноо бир. Кыргызстан менен алаканы жакшыртууга кызыктарбыз. Ал эми ички саясаты эгемен өлкө катары өздөрүнүн колунда. Иш сапардын алкагында эки өлкөнүн өкмөттөрү Кыргызстандын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өрттөн коргоочу бөлүмүн техникалык жактан күчтөндүрүү боюнча макулдашты. Долбоордун алкагында 100 өрттөн коргоочу техника, 15 авариядан куткаруучу атайын унаа жана өрттөн сактоочу жабдыктар берилмей болду. Элиза Нурматова, Руслан Сабатаров, Ала Тоо 24. Өлкөдөгү саясий маданиятты, парламенттик демократияны, партиялык системаны калыптандыруу жоопкерчилиги биринчи кезекте партиялардын өзүндө. Бул тууралуу президент Сооронбай Жээнбеков коомдук телерадио берүү корпорациянын биринчи радиосуна берген кезектеги маегинде билдирди. Ошондой эле ал алдыда боло турган саясий сыноодо шайлоочулар да кош көңүл карабай жарандык позициясын так аткарганда гана натыйжалуу жыйынтык болоорун кошумчалады. Ал эми саясий партиялар алдыга озуп чыгууга да, жеңилүү ызаасына да даяр болуп, кандай гана учур болбосун, саясий маданияттуулукту көрсөтүшү керек деди өлкө башчы. Саясий күрөштө жеңишке жетүүнү каалаган ар бир партия, анын ичинде ар бир мүчөсү калк алдында өздөрүн татыктуу көрсөтүүгө, атаандаштарына болгон мамилеси түз болуп, саясий маданияттуулукту далилдегенде гана шайлоочулар арасында аларга болгон ишеним артат. Өлкөнүн туруктуулугун сактоодо саясат чөйрөсүндө өзүн үлгүлүү көрсөтө билүү маданияты маанилүү учурларда гана эмес, дайыма керек болгон, эгерде жок болсо, үйрөтө турган негизги багыт болуп эсептелет. Коом өзү мындай мажбурлаш керек.
мажбурлабайынча эч качан маданият болбойт. Мына кичинекей баланы деле колуңду жуу, тамак аарышта улуулар менен саламдаш деп атпайсызбы? Саламдашпаса мажбурлап атпайбызбы? Барып учурашып кел деп. Ушул сыяктуу эле нерсе. Саясий маданияттуулук деле аны мамлекет, мыйзамдар аркылуу, өкмөт мындай мажбурлап туруш керек да. Шарт түзүп туруш керек ошол маданияттуулук пайда болуш үчүн. Ошон үчүн президент айтып аткан абдан туура. Партиялардагы мындай ыплас иштерге барбаш керек. Өлкө парламенттик башкарууда болгон соң саясий партиялар саясий маданиятты, парламенттик демократияны, партиялык системаны калыптандыруучу эң негизги күч. Андыктан ар бир талапкердин эл алдында жоопкерчилиги чоң. Атаандаштыкка туруштук бере ала турган, бере албай турган да партиялар бар. Ушул партиялардын ичинде партиянын идеясын, программасын элге жеткиргенге аракет кылган адамдардын арасында да айырма чоң. Бул эми бийлик үчүн болгон бийликке келүү күрөшү. Шайлоого катышууда калктын аз пайызы алардын жарандык милдетин аткаруудагы кайдыгерлигинин далили. Кайсы бир партияны сындап же кемчилигин айтаардан мурда ар бир атуул кандай гана партияга добуш бербесин, өлкөнүн келечегине кош көңүл карабай жарандык милдетин аткарууга тийиш. Шайлоочулар өздөрүнүн 5 жылдык тагдырын азыр 120 депутатка тапшырганы өзүнүн добушун берип атат. Ал көбүнчө кандай депутатка, кандай талапкерге, кандай партияга тагдырын тапшырат, ошону дагы жете өлчөп биргесиш керек. Мен барбасам деле шайлоо өтөт дегенге мындай макул болбош керек. Ар бир шайлоочу барып, өзүнүн добушу аркылуу өзүнүн 5 жыл тагдырын кимге тапшырып атканын, өлкө тагдырын кимге тапшырып атканын, чийленген маселелер кандай чечилерин тандап туруп, ошо саясий партияларга, талапкерлерге добушун бериш керек. Кыргызстан демократиялуу өлкө болгондуктан коомчулук шайлоо процессине көңүл бурат. Ийгиликке умтулган партиялар арасында күрөш катуу атаандаштык менен өтөт. Андыктан ар бир жарандын келечекке кайдыгер карабашы анын атуулдук милдетин аткарып келип добуш беришинен көз каранды. Ал эми саясий партиялар кандай гана болбосун саясий маданияттуулукту көрсөтүшү абзел. Элиза Нурматова, Сентур Абыкеев, Ала Тоо 24. Кыргызстанда шайлоону таза өткөрүү максатында шайлоо мыйзамдарына көптөгөн өзгөртүү киргизилип, июль айында ага президент кол койгон. Тактап айтканда, тартип бузуулар, жоруктар жана жазык кодексине толуктоолор камтылды. Алардын негизги максаты добуш сатып алууга жана добуш сатууга бөгөт коюу. Шайлоого даярдануу жана өткөрүү мезгилинде мыйзамдуулук канчалык деңгээлде көзөмөлдөнүп жатат жана мыйзамды бузгандар кандай жазага тартылат? Кабарчыбыз Айжан Омолдошова билип көрдү. Общественная цель, саламатсызбы? Дастан Алымбеков Борбордук шайлоо комиссиясынын кол борборунда оператор. Ушул тапта борборго бир күндө 300гө чукул телефондуу кайрылуулар түшсө, алардын мазмуну ар түрдүүчө. Көбүнчөсү тизмеден өзүн текшергиси келгендер жана форма 2-ни кайдан алууну сурашса, арасында жумушунан жетекчилери кайсы бир партияга добуш бергиле деп мажбурлагандар да бар. Поликлиникада медсестралар акча таратып, бул жака деп, андай мындай деп, анан университетте ректор мажбурлап атат деген жалоба түштү. Жалоба келген эле сразу эле КГОрго жиберебиз, группа быстрого реагирования. Алар моментально заявканы кабыл алып, чара көрүшөт. Алдыдагы парламенттик шайлоону таза жана мыйзам чегинде өткөрүп алуу үчүн БШК менен башкы көзөмөл органы Ички иштер министрлиги биргелешип иш алып барууда. Өлкө боюнча ачылган 2420 шайлоо участкаларынын ар биринде 2ден ашык тартип сакчылары көзөмөл кылууда. Аларда 100гө чукул бузуулар жана жоруктар катталып, фактыларды аныктоо жана териштирүү иштери башталды. Олуттуу арыздар азырынча түшө элек. Биз азыр ички иштер органдарына катталып чара көрүлүп аткан бул маалымат булактарынан алынган маалыматтар, интернет булактарынан ар кандай байланыш телефон аркылуу берилген маалыматтар боюнча негизинен бул шайлоо участкаларына массалык түрдө жарандарды алып келип каттоо боюнча маалыматтар түшүп атат. Ал боюнча териш иштери жүргүзүлүп атат. Шайлоодогу добуш сатып алуу же сатуу фактысы аныкталса, жазык кодексинин 192 беренеси боюнча жазаланат. Бул мыйзамга 2019 жылы жана 20 жылдын июль айында толуктоолор киргизилген.
жоруктар жана жазык кодексине киргизилген өзгөртүүлөргө ылайык эгерде жаран бирөөнүн кызыкчылыгы үчүн өзүнүн добушун сатса, анда 1000 сом өлчөмүндө айыппул салуу жазасы көрсөтүлгөн. Эгерде жаран өзүнүн добушун саткан катасын мойнуна алып, расмий түрдө тиешелүү органдарга билдирсе, анда аны жоопко тартуу маселесинен бошотот деген ченем киргизилген. Ал эми добуштарды сатып алуу фактысы боюнча кармалган жөнөкөй жарандарга 180-200 миңге чейин айыппул салынат. Ушундай эле добуш сатып алуу фактысы боюнча мыйзам бузуу аракетине талапкер же партиянын өкүлү барса, анда 220 миң сомдон 260 миң сомго чейин айыппул салуу же 2,5 жылга чейин эркинен ажыратуу жазасы каралган. Көзөмөл органдары ушул тапта жалпыга маалымдоо каражаттарында интернет булактарындагы билдирүүлөргө жана жарыяларга мониторинг жүргүзүүнү күчөттү. Бул шайлоо мыйзамдарында бузуулар жөнүндө келип түшкөн арыз даттануулардын ыкчам кароого атайын штабтар түзүлүп, шайлоочулардын добушун сатып алуу аракеттерин жана административдик ресурс колдонулуп жаткан фактыларды катуу көзөмөлгө алуу тапшырмасы коюлду. Вы знаете, у нас Мурда добуш сатып алган адамга же административдик ресурс колдонуп жаткан тарапка кылмыш ишин козгош үчүн кимдир бирөө арызданышы керек эле. Азыр андай эмес. Андыктан биздин укук коргоо органдары арыз күтүп отурбай, интернеттеги же жалпыга маалымдоо каражаттары жазып чыккан фактыларга таянып, кылмыш ишин козгой берсе болот. Мындан тышкары өздөрү эле ыкчам иш-аракеттерди жүргүзүп, добуш сатып алгысы келген адамдарды кармаса болот. Эксперттердин пикиринде шайлоодо административдик ресурска тоскоол болчу механизмдер Кыргызстанда жетиштүү. Себеби ушул тапта интернет айылдарга чейин жетип, көргөн билгенин баарын социалдык тармактарга чыгаруу оңой. Азыркыдай коомдук көзөмөл күчтүү болуп турган чакта административдик ресурсту жашырып калуу мүмкүн эмес. Балким зордоп аларды иштетип коюшат, мисалы мугалимдерди же дарыгерлерди. Бирок алардын сөзү же авторитети жок да. Алардын сөздөрүндө чакырууларга эч ким деле азыр көңүлүн бурбайт да. Жөн эле айтып коюшат да, мейли добуш берем деп эле, колдойм деп эле, бирок шайлоо күнү келгенде адамдар өздөрүнүн, мындай айтканда, өздөрүнүн пикирине салыштырып, кандай лайыктуу болуп атат, ошо саясий партияга добушун берип калышты да. Эске салсак, өлкөдө жогорку кеңештин 7-чи чакырылышына депутаттарды шайлоо 4-октябрга белгиленген. Азыр 1 айлык үгүт өнөктүгү жүрүп жатат. Жогорку кеңештеги 120 мандат үчүн 15 партия атсалышууда. Айжан Омолдошова, Руслан Сабатаров, Ала Тоо 24. Чет жерде шайлоочулардын тизмесине учурда 20 миң жаран киргизилди. Тизмелерди түзүү 19 сентябрга чейин уланат. Тышкы иштер министрлигинин консулдук кызмат департаментинин өкүлдөрү билдирген маалыматка караганда, парламенттик шайлоого карата чет мамлекеттерде 44 участкалык шайлоо комиссиясы түзүлгөн. Чет жердеги мекендештер элчиликтердеги жана консулдук мекемелердеги атайын ачылган шайлоо бекеттерине барып добуш беришет. Алар үчүн учурда 44 участкалык шайлоо комиссия түзүлдү. Бүгүнкү күндө 3 мобилдик топ Россия Федерациясында азыр иштеп жатышат. Алар деген бир топ шаарларды азыр кыдырып, биздин жарандар менен кезигип жүрүшөт. Бул Москва, Казань, Екатеринбург, Челябинск, Курган, Тюмень, Омск, Сургут, Новосибирск, Красноярск, Якутск, Хабаровск, Южно-Сахалинск жана Владивосток шаарларында жарандары менен жолугушууларды өткөрүшүп жатышат. Бул мобилдик топтор алдыда боло турган шайлоодо шайлоочуларды тизмеге киргизүү, биометрикалык маалыматтарды чогултуу, консулдук кызматтарды көрсөттү, атап айтканда консулдук каттоодон өтүү жана башка жарандарыбыз үчүн зарыл болгон иш-чараларды жарандардын арасында маалымат иштерин жүргүзүп жатышат. Карантиндик чектөөлөр катуу сакталып жаткан өлкөлөрдө да шайлоо комиссиялары түзүлөт. Россия, Түркия, Азербайжан мамлекеттериндеги мекендештерге шарт түзүп берүү үчүн жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен учурда сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Чет жердеги жарандарыбыз шайлоочулардын тизмесине кирүү үчүн адегенде биометрикалык маалыматтарын тапшырып, консулдук каттоого турушу керек. Консулдук каттоо бул бекер негизинде жасалат. Эч кандай акча төлөнбөйт. Эпидемиологиялык кырдаалды эске алуу менен бардык дипломатиялык жана консулдук мекемелер коопсуздук кеңешинин жана парламенттик шайлоону өткөрүү боюнча республикалык штабтын чечимдерине ылайык санитардык эпидемиялык коопсуздуктун талаптарын сактоо жана жарандардын ден соолугун коргоо боюнча иш-чаралар каралат. Жарандар өздөрүн тизме gov.kg порталына кирип шайлоочулардын тизмесинен текшерсе болот. Ар ким өзүн санарип колтамга аркылуу аралыктан эле шайлоочулардын тизмесине да киргизе алат. Колтамганы дипломатиялык мекемеден алуу керек. Ал эми шайлоо тилкесин дипломатиялык мекемеге кайрылбай туруп деле алмаштырып алса болот. Сөзсүз өзүнүн
аты жөнүн тизме gov.kg'den текшерсин, өзүнүн аты жөнүн таппаса барып биздин дипломаттык жана консулдук мекемелерге кайрылып туруп ошо тизмеге киргенге суранабыз. Идет очень активная работа с руководителями диаспор. Учурда диаспоралар жана аймактагы миграциялык кызматтын коомдук өкүлдөрү менен биргеликте активдүү иштер жүрүүдө. Айтсак, Россияда айылдык фонддор менен тыгыз иштешип жатабыз. Анткени алардын шайлоочуларга таасири зор. Адистердин айтымында бүгүнкү күндө чет жердеги шайлоочулардын тизмесине 20 000 жаран киргизилди. Күндөн күнгө кошулгандардын саны көбөйүп жатат. Тизме түзүү ушул сентябрь айынын 19-на чейин уланат. Кыял Шаршеева, Азамат Жапаков, Ала Тоо 24. Жалпы Россиялык добуш берүү Россия Федерациясында өткөн жекшемби күнү болуп өттү. Россиялыктар губернаторлор менен депутаттарды тандап добуш берди. Өлкөнүн 83 субъектисинде 9000 түрдүү багыттагы шайлоо жүрдү. Борбордук шайлоо комиссиясы айрым мамлекеттердин элчилерин чакырып, тажрыйбасы менен бөлүштү. Теманы кесиптешибиз Мирбек Молдокунов улантат. Коронавирус мезгилинде жалпы Россиялык добуш берүү 3 күн катары менен болду. Себеби келген адамдар кысылбай, аралыкты сактап, орунун жугушун алдын алуу үчүн пландаштырылган. 11-12 сентябрда алдын ала добуш берилип, 13 сентябрда негизги шайлоо күнү болду. Эл губернаторлор менен депутаттарга добуш берди. Тажрыйба бөлүшүп, жаңы нерсе үйрөнүү максатында БШКга Кыргызстандын, Казакстандын жана Тажикстандын элчилери чакыртылган. Мы внимательно следим за процессом. Биз Кыргызстанда болуп жаткан шайлоо процессине көз салып турабыз. Анткени 5 жыл мурда өлкөдө добуш берүүчүлөрдүн биометрикалык каттоо системасы киргизилген. Бул өз кезегинде шайлоо учурундагы мыйзам бузууларды жокко чыгарды. Бул багытта Россия Федерациясы жаңы жылыштарды жасап, электрондук паспорт системасын, шайлоочулардын бирдиктүү реестрин түзүү боюнча иштердин үстүндө иш алып барууда. Кыргызстан бизге салыштырмалуу чаканыраак өлкө болгондуктанбы, бул тармакта алдыга озуп кетти десем болот. Кыргызстанда жакында парламенттик шайлоо. Бул күндөрү добуш берүүчүлөрдүн тизмеси толукталууда. Консулдук кызматтарда убактылуу жашаган аймактардан добуш берүү үчүн форма 2 арызын бергендердин саны арбын. Эми мындай да Москва боюнча эле азыр айтайын, жалпы Россия боюнча биз жыйынтыктай элекпиз. Москва боюнча 2,5 болчу мурун, азыр дагы 1,5 кошулду, ошондо 4000 болду. Мындан ары дагы көбөйөт деп ойлойбуз. Ошон үчүн биз ЦИК менен сүйлөшүп атабыз, дагы бир участка ачып бергиле Москвада. И жанагындай жаңы урналарды алып келип көбөйтүп, санын көбөйтүп бергиле деген кайрылдык. Эми ЦИК караштырып атат. В соответствии с конституционным законом Кыргызской Республики о выборах. Мыйзамга ылайык шайлоочулардын тизмесине өзгөртүүлөрдү жана толуктоолорду киргизүү процесси шайлоого 15 күн калганда токтотулат. Жарандардын форма 2 арызын бергенге 19 сентябрга чейин убактысы бар. Россияда жалпысынан 11 шайлоо участогу ачылары күтүлүүдө. Россиялыктар электрондук добуш берүүнү ишке киргизди. Бизде болсо азырынча бул суроонун тегерегинде талкуулар жүрүүдө. Толук кандуу ишке киргизүү үчүн мыйзамга оңдоп түзөлөрдү киргизип, маалыматтык коопсуздукту чыңдап, материалдык базаны түптөө керек. Өз кезегинде биздин өлкөнүн дагы бул тармак боюнча айтчу жетишкендиктери бар. Тажрыйба көрсөткөндөй, жарандарды биометрикалык каттоого алуу шайлоодогу мыйзам бузуулар менен экинчи ирет кайталап добуш берүүнүн тамырын кести. Мирбек Молдокунов, Аскар Улан уулу, Ала Тоо 24, Москва шаары. Болочок өкмөт башчысын оор милдеттер күтүп турат. Ага ар тараптан жардам берип, ишине көмөктөшүү зарыл. Мындай пикирди бир катар мурдагы премьер-министрлер Бишкекте өткөн жыйында билдиришти. Саясаттануучулардын эл аралык конгресси уюштурган иш-чарага Кыргызстан, Казакстан жана Өзбекстандын талдоочулары, ошондой эле өлкөнүн экс-премьер-министрлери катышты. Алардын пикиринде парламенттик шайлоодон кийин боло турган өкмөт башчысын пандемиянын кесепетинен пайда болгон экономикалык каатчылыкты жоюу милдети күтүп турат. Мындан улам аткаруу бийлиги кабыл ала турган чечимдерди парламентте өлкө жарандары да колдоого алышы керек. Азыркы социалдык экономикалык кырдаалдан кризистен кантип чыкса болот. Жана ушул кризистен чыгарыш үчүн келаткан жаңы шайланган парламент кайсы составдагы өкмөттүн составын курамын куруп беришет. Коомчулук да ойлонсо болот. Биздин келечекте келген кадрлар татыктуу же жокпу, ошол жөнүндө ойлонсо болот. Премьер-министр Кубатбек Бороновдун тапшырмасы менен транспорт жана жолдор министрлиги Дыйкан Каракече автожолундагы жер көчкүнүн кесепеттерин жоюу иштерин жүргүзүп жатат. Дыйкан Каракече жолунун 37-чакырымындагы Каракече тоосуна жер көчкү түшкөн.
Көчкү Кара Кече дарыясынын нугун бөгөп электр зымдарын зыянга учуратып аталган тилкедеги жолду жаап калган. Нарын облусунун Жумгалы районунун жарандык коргонуу комиссиясынын чечими менен участкадан өтүү коркунучуна байланыштуу унаа жолу убактылуу жабылды. Жарандык коргонуу комиссиясы жеринде иштеп жатат. Кыргызстанда коронавирустан айыккандардын саны арбып жатат. Соңку бир күндө 100дөн ашык бейтап ооруканадан сакайып чыкты. Бирок ошол эле учурда акыркы 24 саатта 47 адам жугуштуу тумоого кабылганы тастыкталды. Бул оорунун мизи кайта электеген далилдейт. Себеби өлкөдө эпидемиологиялык абал дагы деле турукташа элек. Ошондуктан ооруну оздуктайбыз десек, коомдук жайларда бет капты тагыныңыз, санитардык гигиеналык эрежелерди сактоого дагы деле көңүл буруңуз. Акыркы күндөрү жугуштуу тумоодон сакайгандардын саны көбөйүүдө. Соңку бир күндө жугуштуу тумоодон 101 бейтап айыкты. Арасында 14 медициналык кызматкер бар. Анын 5-и ооруканалардан, 9-у үй карантининен сакайып чыкты. Каза болгондор катталган жок. Бирок коронавирусту 47 адам жуктуруп алгандыгы аныкталды. Бүгүнкү күндө республиканын стационарларында COVID-19 менен дарыланып жаткан 507 бейтап бар. Ал эми амбулатордук дарыланууда 1903 бейтап бар. Өлкөдө жугуштуу тумоого чалдыккандар дагы деле катталып жаткандыктан аны биротоло көңүлдөн чыгарып коюуга азырынча эрте. Өзгөчө коомдук жайларга барганда бет кап тагынып, аралыкты сактап жүрүү маанилүү. Ак халатчандардын айтымында бет капты колдонуунун да өзүнчө эрежелери бар. Ар кандай бет каптарды элдер тагынып жүрүшөт. Бул медициналык жана медициналык эмес бет каптарда. Медициналык бет каптар тагынганда аларды ар бир 2-3 саат сайын алмаштырып туруш керек. Эгерде бул бет каптар сууланып калса же кирдеп калса, буну сөзсүз түрдө обязательно алмаштырыш керек. Анан алмаштырганда дагы бул бет каптарды көчөгө ыргытпаш керек. Медициналык эмес бет каптарды аларды көп жолу эле тагына берсе болот. Самындап жууп, жакшынакай үтүктөп, андан кийин аны ошол колдоно берсе болот. Дарыгерлер шаар тургундары пандемия басаңдады деп бет капсыз жүргөнүнө кабатырланууда. Ал эми буга жарандар бет капты коомдук жайларда, транспорттарда тагынып, ачык асман алдында чечип жаткандыгын айтышты. Анын себеби таза абада дем алуу же бет каптын ыңгайсыздык жараткандыгы. Маска жөнтөктүү болчу, жаңы эле тердеп мынакей чечип алгам да. Жаңы эле магазинден тияктан чыгып, аба жетпей кыйналып атпайсызбы? Мындай жерлерде неме болгон үчүн, неудобный болгон үчүн маска таккандан ошого алып коюп атабыз, анан маршруткага, мындай коомдук жайларга барганда тагып алабыз. Маскам бар. Коомдук жайда киргенде тагынып атабыз. Мындай эшикке чыкканда алып коюп атабыз. У меня есть с собой рядом. Я когда в общественных транспортах одеваю, а здесь на улице сложно ходить в такую погоду. Белгилей кетсек, коронавирус Кыргызстанда алгачкы жолу март айында катталган. Бул аралыкта өлкө боюнча тумоону жуктургандар 44.881 адамды түзсө, анын 40.000ден ашыгы сакайып чыккан. Тилекке каршы 1063 адам каза болду. Арукия Амирдинова, Нуркамил Асанов, Ала Тоо 24. Коомдук тамактануу жайларында санитардык гигиеналык эрежелер сакталбаса, коют жоюндарына каршы кылмыш иши козголот. Антпесе учурда пандемияга байланыштуу кабыл алынган талаптар айрым кафе-ресторандарда сакталган жок. Мындан улам тиешелүү мамлекеттик органдар Бишкекте коомдук тамактануучу жайлардын ишин көзөмөлдөө боюнча чараларды күчөттү. Кененирээк кезектеги материалда. Опырталдуу абалга карабай көпчүлүк адамдар ооруну жуктуруп алуу тобокелчилигин көңүл сыртында калтырып, коюлган талаптар аткарылбай жатат. Ага Бишкектин кафе, ресторандарга болгон текшерүүлөр далил болду. Акыркы 3 күндө 70 коомдук тамактануучу жай текшерилип, жарымынан көбү санитардык эрежелерди сактабай жатканы аныкталып, протоколдор түзүлдү. 1-Май районунда сандык чайкана, очак кебап, бир топ бузуулар болду. Андан сырткары Ленин районунда 12 тойкана текшерилди. Улуу Тоо чоң тойканасы дагы айыппулга салынды. 1-Май районунда 15 тойкана текшерилди, бирок тилекке каршы алар ушундай туура бизге документ көргөзө алган жок. Ошондуктан экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү боюнча мам кызматына бир топ жумуштарды өткөзүп бердик. Айрым кафе-ресторандар берилген эскертүүлөрдү көңүл сыртында калтырып, экинчи рет мыйзам бузууда.
Буга байланыштуу коомдук тамактануучу жайлардын ишин көзөмөлдөө боюнча чаралар күчөтүлдү. 5-күнү жарандык коргоо комиссиясы биздин муниципалитет тарабынан биздин вице-мэр Азиз Эсенбекович Алымкулов буйрук чыгарды. Ошол буйрук боюнча мурун болсо бузуу кодекси менен иштечүбүз. Ошондо 293 берене менен иштечүбүз. Айып пулу 3000 сомдон 13000 сомго чейин болчу. Ошондуктан кайра эле бузуулар көп болгон. Ошондуктан азыркы учурда жоруктар кодекси менен иштеп жатабыз. Анан кийин кылмыш жана кодекси менен иштеп жатабыз. Чектөөлөрдү сактабай коюу, тартип бузуу фактылары 2 жолу аныкталган учурда жазык кодексинин 280 беренеси санитардык эпидемиологиялык эрежелерди бузуу боюнча кылмыш иши козголот. Тагыраагы 1 эреже бузууда айып жана эскертүү берилсе, 2 жолкусунда ошондой эле айып салынып, кылмыш иши козголот. Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 127 беренесинин 1 пункту боюнча Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 280 беренесинде каралган жоруктар жана кылмыштар аныкталганда Кыргыз Республикасынын жазык процесстик мыйзамдарына ылайык тиешелүү чаралар көрүлөт. 1 эреже бузууда айып салынып жана эскертүү берилет. Ал эми 2 жолу ушул эле эреже бузуу аныкталса, айып салынып жана кылмыш иши козголот. Мындай чаралар биринчи кезекте жарандардын ден соолугунун коопсуздугун камсыз кылууга багытталган. Эрежелерди сактоо талабы Бишкек шаарынын аймагында эпидемиологиялык жагдай жакшырганга чейин колдонулат. Менчигинин түрүнө карабастан бардык тараптар үчүн милдеттүү болуп эсептелет. Кыял Шаршеева, Перизат Куттубекова, Нуркамил Асанов, Ала Тоо 24. Аймактарды өнүктүрүү жылынын алкагында республика боюнча социалдык объектилерди куруу жана капиталдык оңдоо иштери уланууда. Токмок шаарындагы оорукананы капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрүү жумуштарынын 90% бүткөрүлсө, Чүй районунун Кошкоргон айылында курулуп жаткан мектептин курулушу 97% аяктады. Өлкөдө эпидемиологиялык кырдаал жакшырып калса, октябрдан баштап окуучулар жаңы мектепке бара баштайт. Кененирээк Айжамал Болот кызы. Чүй районуна караштуу Кошкоргон айылында салынып жаткан орто мектептин пайдалануу 30 жылдан ашыгыраак убакыт мурда коюлганына карабай, курулуш көп өтпөй токтоп калган. Буга чейин окуучулар айыл өкмөттүн кийин 100 орундуу бала бакчанын имаратында билим алып келишти. Жаңы мектептин курулушу республикалык бюджеттин эсебинен 2017 жылы башталган. 300 орунга ылайыкталган жаңы мектепти салуу жумуштары октябрга чейин толук бүткөрүлөт. Ушу жаңы салынып аткан мектебибизге биз аябай сүйүнүп атабыз. Себеби деген мына быйыл бүтө турган айылдын астында турабыз. Аябай сүйүнүп атат. Биз мугалимдер жамааты эмес, окуучуларыбыз, ата энелерибиз сүйүнүп атат. Себеби деген замандын талабына жараша болгон жарык, класстардын ичи чоң болгон, ушу окуучулардын билим сапатын көтөрүүгө шарт түзө турган класс кабинеттер ачылган турат. 9 миллион 800 миң сомдун республикалык бюджеттин эсебинен салынып жатат. Азыркы күндө 41 миллион сом акчасы берилди. Ошондой эле Токмок шаарынын 3-Кичи районунда жайгашкан мурунку оорукананын имаратына капиталдык оңдоп түзөө иштери жүргүзүлүүдө. Оорукана 1985 жылы курулган, анын жалпы аянты 1379,5 метр квадрат. Имарат жер төлөөсү менен 4 кабаттан жана тик бурчтуу формадагы 2 блоктон турат. Бүгүнкү күндө бир блогунда номер 4-үй бүлөлүк дарыгерлер тобу жайгашкан. Экинчи блок колдонулбай турат. Капиталдык оңдоо иштеринен кийин ооруканада жандандыруу бөлүмү, операциялык жана төрөт зал ачылат. Ошо илдеттин күчөшүнө иш-чаралардын алкагында ушу жаңы имаратты кайрадан капиталдык ремонттон өткөрүлүп жатат. Буга 53 миллион акча каражат каралган. Анын ичинен 24 миллион 7 миллион сом республикалык бюджеттен, капиталдык салуулар беренесинен 12 миллион Чүй обул фонддун каражаттары, андан тышкары жергиликтүү бюджеттен 9 миллион 300 сом каралган. Чүй аймактык ооруканасынын капиталдык оңдоп түзөө иштери дээрлик 90%га бүткөрүлдү. Оорукана негизинен 216 орунга ылайыкталган. Бул жерге COVID-19 илдети менен ооруган бейтаптар кабыл алынат. Адистердин айтымында оорукана толугу менен ушул айдын аягында бүткөрүлөт. Айжамал Болот кызы, Чыңгыз Жумагулов, Ала Тоо 24. Жалал Абад облусунун Токтогул районундагы Кара Суу айылында жаңы мектеп курулууда. Каржылоо республикалык бюджеттен. Курулуш жумуштары ыкчам жүрсө, мектеп жыл аягына чейин пайдаланууга берилет. Айылдагы мектеп Союз учурунда курулгандыктан эскилиги эбак жеткен. Окуучулар авариялык абалдагы имаратта билим алып келишкен. Жаңы мектеп 225 орунга ылайыктуу болуп салынууда. 2 кабаттуу болот. Ушул тапта биринчи кабаты бүтөйүн деп калды.
Сметалык баасы 56 миллион сом түзгөн мектеп имаратынын курулушу 2015-жылы башталган. Бирок ошол жылы 3 миллион сом гана каралып, каржылык маселеден улам токтоп калган. Быйыл акча бөлүнүп, курулушту аягына чыгаруу аракети көрүлүүдө. Балдарды коргоо жылына деп, мына быйыл ушу bir 30 milyon 35 milyon tegerегинде бөлүндү деп акча мына азыр биринчи этажынын кирпичи бүтүп атат. Экинчи этажыны Кудай буйруза быйыл үстүн жаап, толук киргизебиз деген акыбалда иштеп атышат. Жаңы мектептин курулушу жанданганына айыл эл да кубанып турат. Эски мектеп 1936-жылдары ашар жолу менен жыгачтан салынгандыктан 2012-жылы өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан окуганга болбойт деген чечим чыгарылган. Ага карабастан окуучулар кооптуу имаратта билим алып келишти. Акыркы жылдары балдардын саны көбөйүп, эски мектепке да окуучулар батышпай баштаган. Өзүбүздүн мектеп эскирип, аварийный состоянияга келген көп жыл болуп калган. Анан эми ушул мектебибиз курулуп, мына Кудай кааласа башталды. Айылдын баары сүйүнүп атабыз. Бала чакабыз, небере себерелер окуп калат деген үмүт менен. Азыркы замандын ылайыктап салынып атат да, бардык шарты менен. Ал эми Токтогул шаарындагы Токтогул орто мектеби толугу менен капиталдык ремонттон өтүп жатат. Жер титирөөдө туруштук берүүгө, электр энергиясын үнөмдөө максатында мектеп пилоттук долбоор катары тандалып, 61 миллион сом жумшалууда. Ал каражат бүткүл дүйнөлүк банк тарабынан берилген. Основном сырт утепление болду. Базалиттик жаңы эмеде заманбап түрүндө утепление болду, крышасында утепление, полда утепление болду 20 сантиметр. Полун алмаштырдык, основном ошо энергия эффектин сейсмический устойчивость. Мына эмеле заманбап электроконвектор экен, бул аз жеткен электр энергиясын бул. Кышында балдарга абдан жакшы ыңгайлуу шарт түзүлөт деген максатта турабыз, буйруса. Анан балдардын билим сапатына дагы абдан жакшы болот. Ашканасы дагы, спорт залы дагы бардыгы ушу заманбап жакшы ремонт оңдоодон өтүп атат. Токтогул орто мектебинин капиталдык ремонт иштери былтыр башталган. План боюнча үстүбүздөгү жылдын август айына чейин бүткөрүлүш керек болчу. Пандемияга байланыштуу график 2 айга кечикти. Жакын күндөрү оңдоо иштери толук аягына чыгат. Азыркы күндө мектептин 1-класстын окуучулары башка имаратта билим алышууда. Осмон Улансадыр уулу, Алмаз Сатаров, Ала Тоо 24, Жалал Абад облусу. Нарын районуна караштуу Кеңеш айылында жаңы мектеп курулууда. 2 кабаттан турган имарат 150 балага лайыкталган. Билим уясын салууга республикалык бюджеттин эсебинен 58 миллион сом каралган. Кеңеш айылы мектепке өтө муктаж болуп келген. Эски имарат авариялык абалда деген негизде жабылып, окуучулар элеттеги маданият үйүндө билим алып жатышкан. Саламаттык сактоо, билим берүү жана илим, маданият, маалымат жана туризм министрлигинин атайын уруксаты менен Бишкектеги атайын адистештирилген музыкалык мектептер 1-сентябрдан тарта кадимки окуу режимине өттү. Бирок санитардык гигиеналык эрежелер жана аралыкты сактоо талабы коюлган. Олеся Торопова 5 жылдан бери атайын музыкалык мектепте фортепиано боюнча сабак алат. Быйыл эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу бир нече ай үйдөн билим алган Олеся кадимки шартта окуп баштаганына кубанып турган учуру. Эми ал мурдагыдан айырмаланып, күн сайын мектепке колун антисептикалык каражат менен тазалап, сабак бүткөнгө чейин бет кабын чечпеши керек. Но я как бы рада, что мы в школе, а не дистанционно. Азыр кадимки окуу тартибине кайтканыбыз ыңгайлуу. Бет кап менен болсо деле мектепке келип окуган жакшы. Карантин убагында окуу адаттагыдан тыш болуп, татаал сезилди. Мугалимдер онлайн түрүндө тапшырмаларды берип текшерип жатышты. Бирок кээде мугалим менен чогуу ырдаш керек болгондо интернет жакшы иштебей, тоскоолдук болуп жатты. Петр Шубин атындагы атайын адистештирилген музыкалык мектеби балдарды индивидуалдык ыкмада окутат. Ар бир мугалим менен окуучунун дене табы текшерилет. Мугалимдер бет кап кийүүгө, машыгуудан кийин музыкалык аспаптарды зыянсыздандыруучу каражат менен тазалап, бөлмөнү желдетүүгө милдеттүү. Невозможно сделать музыку, невозможно сделать какую-то динамику. Музыканы аралыктан онлайн окутуу кыйыныраак болуп калат экен. Мисалы математиканы аралыктан окута бересиң, бирок музыкада керектүү сезимдерди, динамиканы бере албай калабыз. Кайсыл үн, нота кандай ойнулот, кандай отуруш керек экенин жандуу түрдө көргөзүп берүү керек. Окууну кадимки ыргакта өтүүгө кайтканыбыз жакшы болду. Бирок мугалим өзүнүн ден соолугу үчүн кооптонуп жатса, аралыктан окута берсе болот. Анткени бизде дагы ар кандай мугалимдер бар да, мисалы возрасттагы мугалимдер бар. Биз алардын дагы жеке оюн угушубуз керек, алардын дагы желаниясын эске алышыбыз керек. Аларга мен шарт түзүп берем. Алар ошол дистанттык абалда үйүндө отуруп алып сабак берсе болот. Саламаттык сактоо, билим берүү жана илим, маданият министрлигинин уруксаты менен атайын музыкалык мектептер ишин оффлайн жандантты.
Талапка ылайык ата-энелер мектептин ичине киргизилбейт. Биздики адистештирилген мекеме болгонго байланыштуу 40 мектептеги 40% балдардын үйүндө аспаптары жок да. Ал эми балдардын аспаптары жок болсо, алар анда бизге дистанттык абалда биз аларды окута албайбыз. 40% балдар ушул мектепке келип, мектептин аспаптары менен үйрөнүшөт да. Ошого байланыштуу бизге өзгөчө ушундай биздин спецификалык өзгөчөлүктөрүбүздү эске алып, бизге уруксат берилди. Ошого чоң ыраазычылык билдиребиз. Мындан тышкары мектеп жамааты бөлмөдөгү абаны тазалоочу кварц лампаларын сатып алган. Мунун баары балдардын коопсуздугу үчүн жасалган иштер дейт кызматкерлер. Кыял Шаршеева, Айпери Кожаева, Азамат Кыдыр Токтоев, Алато 24. Мамлекеттик каттоо кызматы өлкө бюджетине пайда келтирүү максатында сандардын жана тамгалардын өзгөчө айкалышындагы унаа номерлерин сатууга чыгарат. Тиешелүү чечимге премьер-министр Кубатбек Боронов кол койду. Өзгөчөлөнгөн белгини алууну каалаган автоунаанын ээлерине онлайн аукционго катышуу үчүн арыз толтуруу керек. Теманы кабарчыбыз Айжан Омолдошова улантат. Автоунаасы башкалардан айырмаланып, мамлекеттик номери өзгөчө болуп туруусун каалагандар үчүн мамлекеттик каттоо кызматы жаңы мүмкүнчүлүк бермей болду. Ал үчүн автоунаанын номерине жазыла турган каалаган тамга менен санды тандап туруп, атайын өткөрүлө турган аукционго катышуу керек. Гражданин на портале будет выбирать өзү каалаган сандар менен тамгалары бар номерлерди жарандар сайтка кирип жазып көрүшөт. Анан система дароо бул номер бош бекенби аныктап көрсөтөт. Онлайн аукцион боло турган убакыттан 10 күн мурда иш-чара кайда жана качан болору тууралуу маалымат мамлекеттик каттоо кызматынын сайтына жайгаштырылат. Бири-бирине окшош болгон, мисалы ААА сыяктуу тамгалар тандалса, баасы 30 000 сом, ал эми сандары окшош, бирок тамгалары ар кандай болсо 12 000 сомдун тегерегинде болот. 91% от проданных сертификатов сатылган сертификаттардын 91% бюджетке түшөт. Бул токтомдун негизги максаты сатууну көбөйтүү, бирок ар бир жаран өз ыктыяры менен гана сатып алат. Здесь указывается номер сертификата, это обязательно, владелец сертификата, пин паспорта и место прописки. То есть по прописке определяется и регион госномера. Аукциондон утуп чыккан автоунаа ээсине дал ушундай сертификат берилет. Ошол эле күнү тиешелүү бардык документтери жана мамлекеттик номер кошо тапшырылат. Коммерциялык номерлерди өз каалоосу менен сатып алат. Машинаны каттоого келгенде биз бул стендтен тандап алса болот, же биздин сайттан сатып алууга мүмкүндүк берилет. Баалары биздики мамлекеттик каттоо тарабынан берилген, ошол аркылуу сатабыз. Андан сырткары 3 ай номер сатылбаса 20%ке арзандатылган номерлер, бул стендтен көрө аласың, ушул арзандатылган номерлер. Бирок кооз номерлерди алууда бир катар чектөөлөр бар. Мисалы кайсы бир мамлекеттик органды же мамлекеттер аралык бирикмелердин белгилерин айгинелеген номерлерди буйрутма кыла албайт. Ошондой эле кайсы бир товардык белгилердин же башка бирөөнүн интеллектуалдык менчиги болуп саналган белгилерди колдонгонго болбойт. Акыркы учурда өзгөчөлөнгөн белгилери бар мамлекеттик номерлерди сатуу бир нече эсе көбөйгөн. Алардын орточо баасы 50 000 сомдон 100 000ге чейин көтөрүлгөн учурлар бар. Эң кымбат сатылган учур 2016-жылы катталып 01 KG 777 3A мамлекеттик номери 1 716 000 сомго сатылган. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Алато 24. Сиздер Алато маалымат программасынын бүгүнкү чыгарылышы менен тааныштыңыздар. Бул жана башка маанилүү маалыматтар биздин расмий сайтыбыз ктр.kg жайгаштырылды. Ошондой эле коомдук биринчи каналдын жаңы долбоорлору, уникалдуу аудио жана видео программалары Instagram, Facebook, Twitterдеги расмий баракчаларда, YouTube'дагы расмий аккаунтта жеткиликтүү. Жаңылыктар эки тилде, кыргыз жана орус тилдеринде тааныша аласыз. Алато 24 каналынын кабарчылары дүйнөдөгү жана өлкөдө болуп жаткан акыркы окуяларга көз салууну улантат. Жаңылыктарды ыкчам бизден алыңыз. Жаңыдан башталган апта жакшы гана жаңылыктарды болсун. Саламатта калыңыз.